2018 жылдан баштап ушул шаар макамын берүү боюнча бардык тийиштүү иш кагаздары даярдалып, бүгүнкү күндө азыр жогорку кеңештин биринчи окуусунан өтүп, азыр бүгүн эртең экинчи окуусунда каралып атат. Негизинен Базар Курган айыл өкмөтү шаар макамын алууга даяр. Себеби Базар Курган айыл өкмөтүндө бүгүнкү күндө 2021 жылдын 1 январына карата 43853 калк жашайт. Калктын саны 43853. Ал эми кожолуктун саны 9538 кожолук жашайт. Биздин айыл өкмөттө 4 үй бүлөлүк дарыгерлер тобу бар. 2 ФАП бар. 11 мектеп, 13 балдар бакчасы, 3 муниципалдык ишкана бар. Бул эми айыл өкмөттүн балансында турган. Анан 4 таза сууну скважиналары бар. 2 баягы суу пайдалануучулар ассоциациясы бар. 2 маданият үйү бар. Бабур жана Актали ата деген маданият үйлөрүбүз бар. 1 китепкана бар. Негизинен Базар Курган району боюнча кандай мекеме ишканалар болсо, ошол мекеме ишканалардын 90% ушул Базар Курган айылдын немесине территориясына жайгашкан. Анын үстүнө Базар Курган айыл өкмөтүндө шаар макамын алганга социалдык инфраструктурасы деле даяр деп айта аламын. Себеби бизге 2010 жылдан баштап таза суу киргизүү боюнча өтө чоң долбоордун негизинде бүгүнкү күндө Базар Курган айыл өкмөтүнүн 85% элге таза суу жеткирилген. Таза суу жеткирилген. Саркынды сууларды кайрадан иштеп чыгаруучу модулдагы ошол эле проекттин негизинде курулган. Бүгүнкү күндө ошо Базар Курган айылынын борборунда жайгашкан көп кабаттуу үйлөргө бардыгына таза суу дагы, саркынды сууларды чыгаруу боюнча дагы эч кандай көйгөй жок. Айыл аймагында көп кабаттуу 16 көп кабаттуу үй бар. Ар биринде 32 батир жайгашкан. Ошол көп кабаттуу үйлөргө мурда таза суу 4-чү кабатына чейин чыкпайт эле. Ушул эмеден кийин, долбоордон кийин ошо таза суу боюнча бүт 12 километр мурдакы союздун мезгилинде киргизилген таза суу эмелери, турбалары бардыгы кайрадан реконструкцияланып, бүгүнкү күндө Базар Кургондо ошол 12 километр аралыктагы таза суулар кирип, анын ичине ошо көп кабаттуу үйлөрдөн ошо 4-чү кабатына чейин бүгүнкү күндө таза суу киргизилген да. 2019 жылдан баштап мурдакы союздун мезгилиндеги жылуулук трассанын имараты бар эле, ошол имарат ошол бойдон сакталып турат эле, ошону кайра реконструкциялап, мына 2021 жылдын 1 январынан баштап 20 жылдын күз кыш айларына карата ремонт болуп, ошол жердеги көп кабаттуу үйлөрдөн азыр 2 көп кабаттуу үй эмеге ушул жылуулук системасына туташтырылды. Ооба, ошол эмеге туташтырылды. Калган ошол жерде жайгашкан көп кабаттуу үйлөр дагы ушул 21-22 жылга калбастан бардыгы жылуулук менен камсыз болот. Социалдык объектилер боюнча айтып кетсем, Базар Курган айыл өкмөтүндө негизинен 3 статус алган айыл бар. Базар Курган, Жети Кошкон, Беш Бадам деген айыл. Бул жерде Базар Курган аймагынан 30 километр аралыкта Беш Бадам деген айыл жайгашкан. Ал эми калган айылдар бүт эле ушул 3 километр радиуста эле жайгашкан бул айыл өкмөттүн. Ушундар ичинде бизде бүгүнкү күндө 10 мектеп бар. Ал 10 мектептин 8 орто билим берүү мектеби, 2 мектеп негизги билим берүү мектеби. Андан башка 1 мектеп, бул республикалык бюджеттен каржыланат мектеп интернат бар. Ошондо 11 мектеп ушул айыл өкмөттүн территориясында жайгашкан. Ошондой эле 13 балдар бакчасы бар. Азыр эми бизде бир ушул көйгөй бар, ушул Беш Бадам айылына дагы балдар бакчасына ачыш керек болуп атат. Ал жерде балдар бакчасы үчүн жер ажыратылган экен. Мына быйылкы жылдан баштап туруп ушул балдар бакчасынын Беш Бадам айылына дагы 50 орундуу бакча ачуу боюнча Базар Курган айыл өкмөтүнүн социалдык экономикалык өнүгүү программасына киргизилди. Айыл өкмөттүн бюджети быйыл 2020 жылдын 21 жылдын 1 январына карата 60
9 milyon, 68 milyon, 69 milyon сомго аткарылды. Дагы деле көмүскө экономикада турган салык төлөөчүлөр бар деп мен ошондой имен беремин. Салык төлөөчүлөр бар. Биздин дагы деле ушул күн өткөн сайын бул райондун борборунда жайгашкан айыл өкмөт болгон үчүн баягындай кичи орто бизнес менен боюнча курулуш ишканалары ачылып атат, цехтер курулуп атат. Келечекте бул бюджет дагы мындан дагы 100 миллион, 120 миллионго чейин көтөрүлсө болот. Себеби ошондой возможность бар бул айыл өкмөттө. Биз ошон үчүн айылдык кеңештин сессиясына коюп атабыз. Ошол жеке менчик базарларда отуруп соода кылгандан башка дагы жайма базар деген бар экен. Бул жайма базарда бир 100'ге жакын майда соода жүргүзгөндөр бар экен. Алар жумасына бир жолу же эки жолу келип ушул базар коргонунда соода кылат. Анан биз ушул айыл өкмөт ушул боюнча айылдык кеңешке биз кайрылуу киргиздик. Бизде ушул базардын жанында вокзал деген көчө жайгашкан да. Ушул көчөнү жуманын бир күнүнө, ушул жайма базар келген күнгө эртең мененки саат 6'дан кечки саат 8'ге чейинки убакытка ошол жердеги автоунаа жүргүнүнү токтотуп, кыймылды чектөө киргизип берсе, биз ошол жерде ушул жайма базарга келгендерге шарт түзүп ошол жерге кылып берейли деп атабыз. Себеби башка андай бош жаткан жерибиз жок. Пока баягы 1 гектар 17 соттук жер чечилмейинче. Ушул убактылуу жерди иштетип турсак дагы, себеби ошол адамдар бир күн болсо да келип ошол жерде соода кылат. Мисалы 100'гө жакын болсо, ошол 100 адам үй бүлөсүн багып атат ошол боюнча. Ошол эле бир күндүгүнө алар салык төлөбөсө дагы алар жыйым төлөйт. Андан башкалар бизден суранып атат, болбосо баягы ыктыярдуу патент алайлы дейт. Бул дагы биздин айыл өкмөттүн бюджетине киреше болуп саналат. И ошол эле мезгилде биз ушул адамдарга шарт түзүп, ошончо үй бүлө келип ушул жерде соода кылганга шарт түзүлөт деп ойлойм да. Базар коргон айыл өкмөтүнүн алдында түзүлгөн муниципалдык тазалык деген муниципалдык ишкана бар. Базар коргон суу каналы деген муниципалдык ишкана бар. Анан муниципалдык менчикти башкаруу боюнча департамент бар. Бизде ушул 3 муниципалдык ишкана бар. Ушул 3 муниципалдык ишкана 3 тең базар коргон айыл өкмөтүнүн жергиликтүү бюджеттен каржыланат. Мына 2 жыл болуп калды. Базар коргон суу каналы муниципалдык ишканасы 2020 жылы дагы, 2021 жылы дагы булар бизден акча албай эле өздөрүнүн абоненти жетиштүү болуп калды. Ошон үчүн булар бизден субсидия албай эле өзүбүз иш кылабыз деген немеге берилди да. Мындайча айтканда ошол ишкана өзүн өзү каржылай ала турган даражага жетип калды. Абоненти көбөйдү. Эми мына тазалык муниципалдык ишканасы дагы жыл өткөн сайын эми абонентти көбөйтүп атат тазалык боюнча. Бирок тилекке каршы бизде элдин көпчүлүгү баягы көчө менен барып тазалык таштандыларды чыгарганда кайсы үй бүлө келишим түзүлдү, кайсы үй бүлө менен келишим түзүлбөдү, ошол бизге кичине кыйынчылык жаратып атат. Ошол элдин баардыгы эле бул нерсени туура кабыл алып, ушул тазалык муниципалдык ишканасы менен келишим түзсө, биринчиден айылыбыз таза болот. Экинчиден бул муниципалдык ишканадагы, тазалык муниципалдык ишканадагы кичине өзүн өзү каржылаганга шарт түзүлүп калат эле да. Бул боюнча дагы биз иш жүргүзүп атабыз эми ушул ишкана менен бирге. Анан эми шаар деген статус берилип калса, наамды алып калса, Кудай буюрса, шаар болгондон кийин шаарды жашылдандыруу, көктөндүрүү боюнча баягы Зеленстрой деген ошого окшогон ишканаларды кайра биз түзөт элек. Мындайча айтканда иш алып барат элек да.